İnternetke ırçı Almaz Şadayev kaygılı kızmatkerlerinin toruna tüşüp kalan video taradı. Atayın dardalgan reportajdan uuna başkarıp bara jatkan ırçını kaygılı kızmatkerleri toktotup, narkologiyalık borborgo alıp barganın körüge bolot. Негизи жок эле тосуп алышып, наркологияга алып барышып, ичиптирсиң, чегиптирсиң дей беришти. Бул канал кайгылуу кызматкерлери менен кызматташып материалдарды оңой чогултушат экен. Кийинчерек бизди кайра чакырышып, видеону сатып алсаңар болот дешти. Ошондон кийин видеону сатып алат дагы иш кылат экен деп калдым дейт ал. Бул боюнча New TV телеканалына байланышканыбызда ырчы менен тартышпай турганын билдиришти. Это ваши издевательства, да, мы гочетно отдельно тот отдал, при признаке жоу аппер алк, мы ага, сибер, а нам битбер, да, я не ваше правило. Они не пробуют. Да, мы еще из нее рукой, а она была. Что вы? Она была. Я еще такая забавная. Ну, что за рукой? Честно, правило, что-то. Правило? Я еще такая. Ну, все, да. Она не работала. Она вообще не работала. Мне колтабла есть. Бишкекте 2 жашар наристе түн ичинде үйдө жалгыз калган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Түнкү саат 2:58'de 112 куткаруу кызматына Аламүдүн бир аймагында жашаган тургундардан чакыруу келип түшкөн. Алар эшиги жабык болгон батирдин ичинде ыйлап жаткан бала бар экендигин билдиришкен. Буга тынсызданган кошуналар куткаруучуларды чакырышкан. Келген Бишкек шаардык куткаруу кызматынын кызматкерлери, милиция кызматкерлеринин жана кошуналарынын катышуусунда атайын шаймандардын жардамы менен эшикти ачышкан. Ыйлаган бала батирде жалгыз болгон. Куткаруучулар баланы милицияга өткөрүп беришкен. Окуянын чоо жайын Ички иштер министрлигинин кызматкерлери иликтеп жатышат. Нарынды Алабуга дарыясына чөгүп кеткен жарандын сөөгү 4 айдан соң табылды. 26 апрель günü Özgöçü Kırdaldar Ministerliğinin bölümünü jergülüktü jaşoochulardın biri adamdın sögün körgönün bildirgen. 26 kutkaroochu tartılıp suuga agıp ketken 27 jaştagı jarandın sögün Alabuga daryasının koopsuz jayga alıp çıkarıp tuugandarına ötkörüp berişken. Eskirte geçsek Narın rayonunun Bayetif ayılının turgunu 27 dekabrda balık karma uçurunda suuga tüşüp ketkendigi tuuralu maalımat tüşkön. İzdöö işleri havanın temperaturasının keskin tömöndüp ketişine baylanıştuu toң кеткенге чейин убактылуу токтотулган. Карасууда окуучу кыздар мектепке кирерден алдын жолуктарын чечүүгө мажбур болушууда. Райондук акимдин орун басары муну чагымчылдык деп атады. Ак жолук салынган кыздар сабактарга катыша алышат. Ош облусунун Карасуу районундагы мектептердин биринде окуучу кыздардын жолук салынган сабактарга катышуусуна тыюу салынган. Мындай видео YouTube каналында пайда болду. Блогерлер күнөөлүү деди акимдин орун басары Мехринис Жораева. Алар өздөрү провокация кылып мектепке кирүүгө аракет кылышкан. Жерде окуйсуң, катнашсың? Жолоон чечип киресиң берге? Карап тур, карап тур, силеме. Кире, кирсинчи? Ay gördünüz mü? Göz aldığınızda yolluğun çeşit biri olacaktı. Şunun hukukun sizlere korkuşmaları gerek oldu. Ya yolluğunu çeşitir o da o direktör. Ya niye çeşitmeye girdi otas? Siz biz geçen korku oldu sizlerin hukukunu. İdeyen inspektör. Sizge dayın dağımız oldu ne gezi. Özünüzge mizamları yönetmemiz. Araban rayonunda aldığı yolu menen jarandın 150 bin somun eyle olgan şektu karmaldı. Aprel ayında Araban rayonunun turgunu açık türdü aldamçılık faktisinin kurmandığı bolonduğun aytıp İçki İşler organlarına kayrılgan. 2019 yılın ayağında jaran jergülüktü turgundun işenimine girip aldığı yolu menen 150 bin somduk karajatın eyle olgan. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында ушул жылдын 5-апрелинде Арван районунун 49 жаштагы тургуну кармалган. Ал уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда турат. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, сайттардан алынган кабарлардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооптемес. Аман туруңуздар.